Не может быть ограничен доступ журналиста к информации, представляющей общественный интерес, затрагивающей права, свободы и законные интересы граждан. Статья 4. Закон Кыргызской Республики о защите профессиональной деятельности журналиста. Мына могул менин досум да, кызым алып берчимин дейт сиздин куруттуңуздучу. Атайын упаковкада болгонун алгыла, тазасын алгыла деп кызым алып берчимин дейт да ушул куруттучу. Сиз мына сатып алуучуңуз да, азыр көзүн карап турасыз да. Даталар коюлган бекен, 25.07.2021 дейт. Ассалам алейкум. Не сахар берүүсү, менин атым Эрлан Кокулов. Кандайсың? Не сахар берүүсү, Эрлан Кокулов дейм. Иштериң кандай? Курут жасайсыңарбы, э? Биякта ким бар, сиз элеби? Жасоочу. Не сахар берүүсү, Эрлан Кокулов. Эмне жылаңач отуруп алгансыңар? Иә. Биякта чымындардын фермасы экен. Мына мындай. Биякта кыйналбайт экен мындай күрөк менен да. Ичинде бир нерселер жүрөт дейт. Мына, достор. Силердин куруттарыңарда ушундай нерселер чыгат, анткени муну күрөк менен жасайт да. Мына биякта тамеки тартып берсе болот, жама. Ушул жерден эле тартып эле, ушул жерде эле пепельницасы деле ушул жерде, күрөгү деле бул жерде мындай. Ушул жерде иштеген адамдарга айтып кетейин. Бияктын ээси ким экенин мен билбейм, бирок иштеген адамдарга айтып кетейин. Балдар, мындай өзүңөрдүн элиңерге жасап атпайсыңарбы? Жашака кылып жасап же болбосо жасабай эле койсоңор болмок ушундай жумуштардычы. Буну кошот экен. Жама. Сеники жакшыраак күйбөйбү меникине караганда? Бул эмне экени белгисиз, достор. Эмне экен билбейм, ачыгын эле айтайын. Свет жок экен. Достор, биякта бир жыт келип атат. Абдан жыттанып кетиптир. Жана бул мешоктордун ичинде эмне экенин биз билбейбиз. Ачыгын эле айтып кетем. Пол вообще беспредел. Тияк жанагы биз барган таттуу жасаган жерде цех менен раздевалкасы чогуу болсо, биякта цех менен неме, тренажерный зал бир жерде экен да. Жана бул параллельно складта болуп кетет экен, биякта темир семирлер турат. Бул куруттарды мага жиберип турчу, ичи көгөрүп кеткен деп, пакеттин немесин, упаковканын ичи көгөрүп кеткен деп жиберип турчу. Бул куруттарды көрсө, ушундай жерде чыккандан кийин анан албетте көгөрөт да. Мына буякта дагы упаковка экен. Даталар коюлган бекен, 25.07.2021 дейт. Окей. Датаны ушул жерден эле коюпту экен, э? Мына бияктан эле коет экен. 25.07, бүгүн канчанчы число? 12 август. Бул июль менен калып кеткен экен да, эми даталар. Карап отурган сокулуктан датасы жок экен деп ушуларды. Ушуларды тартып аттык беле? Ушуларды тартып аттык. Мына дата. Жама. Бул канчанчы экен? 2 июль. 24 июль экен бул. Бул 1 август экен, э? Достор, бияктын немеси камераны койгонду унутпаптыр. Бияктын дагы ээси тазалыкты унуткан бул жерде, бирок. Камераны койгонду унуткан эмес да, цехтин камерасы бар, мына биз могул жерде жүрөбүз. Жана ошондой эле бул жерде мына упаковка болуп атыптыр куруттар. Ар бирөөнү отдельно бирден салып, анан ушул жерден коробкага салышат окшойт. Тарта койсоң. Аха. Теплый пол жылуу экен. А, бул кышында баягы неметкенде иштетип коет Азыр окшойт. Салып турган кургатат да тез ысытып. Менден сурап жүргөнсүңөр, достор, кай жерден кантип жасалат экен куруттун. Мына силерге көрсөтүп берип атабыз. Азыр Жомка Жома жакшынакай кылып туруп подсъемка кылып берет ушунун баарын. Мына ушундай жерде ушинтип силер жеп аткан куруттар жасалат. Достор, бул чымындар уже элден коркпой калыптыр уже. Карасаң, коркуп аткандарын. А бул жана неме турбайбы, коптить этет го, ошол турбайбы? Копченый куруттук го. Копченый. Карасаң. Так пахнет аппетитно. Бүгүн раздевалка менен цехти тарттык, анан спортзал менен цехти тарттык, азыр гараж менен цех тартып атабыз. Бүт магазиндерде бар могу, во всех магазинах. Жок, Жома, мындай эле экен, мисалы, айтып берем азыр, бергенсиң. Короче, мояка канча штуктан керек болсо, ошончо штуктан салат экен. Булар азыр бир штуктан упаковка кылып атыптыр. Бул мындайынан келип туруп, анан кийин могул жерден көрдүң, чөт экен, бир штукчу. Могу упаковка бул биягынан үтүктөлүп, бир штук менен келип, анан кийин могул жерге келгенде кесип туруп, анан таштап коет экен бир штуктанчы. Жерге эле таштап берет экен. Жок, жерге эле таштап айтпады эми. Булар, скорее всего, мондай кылып туруп коробка коюп коет, бияктанычы мындай кылып коюп коет, тиги түшө берет да. Достор, силер алып аткан куруттар ушун үчүн көгөргөн болуп чыгып атат, ушундай условияларда жасалган үчүн. Катуу го. Жок, чоң чоң болуп атпайбы, карабайсың. Булардыкы эмес, э? Айдан эле жасалган жанагы. Менин оюм боюнча ошондой таке. Булар бияка алып келишет, эзет, кайрачы суга салыпчы, анан кайра чыгарышат да. Бирок тоже невыгодно да, с другой стороны. Ну да, смысл? Могу өздөрүнүкү экен, уже неметип чыгарылган экен, аппарат менен чыгарылган экен. Валейкум ассалам, сиз ким болосуз? Шеф, начальник, заместитель болом. Э, эмненин шефи? Бияктын ээсинин. Бул эмне? Курут чыгарган цех. Чымын чыгарган цех эмеспи? Жок, биз ошол насос бузулуп калып, бүгүн чыккан болчук да жумушка. Бир жумадан бери суу чыкпай атат да. Тетиги холодильнигиңер насос бузулуп калбай эле бир 100 жылдагындай эле сасып атат го. Ооба, ошол суу чыкпай, ошол жакты трансбой менен күндө тазалайбыз да, тигерде трансбой да бар. Анан бүгүн чыксак эле. Атыңыз ким сиздин? Бекзат. А шефтин аты ким? Айтпай эле коеюн шефтин. Эмнеге? Айтпай эле коеюн эми. Эмне, уялып атасыңарбы? Иә. А эмнеге мындай условияда менин бала чакама, менин туугандарыма тамак жасап берип атасыңар? Ошо иштей элек болчук, Эрлан байке, ошо суу жок болуп, биякты постоянно тазалап турабыз да. Мен келгенде тиги балдар кетип калбадыбы иштеп? Ооба, бүгүн иштей баштаганбыз да ошол. Суу жокпу, э? Суу чыкпай атат, ошо насос бузулуп. А, ну суу жок болсо, анда понятно, анда эмне болуп атканын мен түшүнбөй атпаймынбы. Бияка келип алып, бул жер эмне болуп атат деп көрсө, Бекзат дейсизби, э? Бекзат, э, көрсө, суу жок болуп аткан турбайбы, э? Бекзат, могу суу жок болгон үчүн болуп атабы могу чынында? Жок, ошо бир жумадан бери иштей элек болчук да, суу жок болупчу. Анан чымын көп болуп кетиптир. Кечке маал келип да. Могу күрөктөр суу жок болгон үчүн турабы биякта? Жок, тазаланат бүт баары. Күрөк менен иштесе болобу? Болбойт, э? Могул жерде суу жок деп көрүнбөйт го. Сиз кандай дейсиз? Полный эме кылмакпыз да, тазаламакпыз, ошо чымылдар да көп. Мен сизге айтып атам го, могул жерде суу жок деп көрүнүп атабы сизге? Же тетиги жерде суу жок деп көрүнүп атабы? Сиз канчадасыз? 21. 21де. Бекзат, муну ким жейт? Билбейм, каяка кетип. Жок, магазиндерде ким алып жейт муну? Балдар алып жүрүп. Балдар алып жейт, э? Балдардын ден соолугуна эмнеге ушунчалык көңүл бурбайсыңар силер? Эмнеге акчага байланып ушундай болуп бүткөнсүңөр? Ошо акчага байланганда ошо тазалап турабыз Эрлан, постоянно эле күнүнө. Мына могул менин досум да, кызым алып берчимин дейт сиздин курутуңуздучу. Атайын упаковкада болгонун алгыла, тазасын алгыла деп кызым алып берчимин дейт да ушул куруттучу. Сиз мына сатып алышыңызда мына азыр көзүн карап турасыз да. Биз көп көрүп атабыз да социальный сеттердечи, куруттар көгөрүп кетип атат. 5-июнь 2021 жыл. Жок, бул жака чаптап алыш керек, сыртка.